Салам, достор! Биз кайрадан татаал сөздөрдү айтууну улантабыз. Бүгүнкү айта турган сөзүбүз: электрикчилердикиндегилерден сиздерби? Ал эми бул сөздү ким мыкты айтат экенин алдыда көрөбүз. Кеттик анда. Электрик, башынан айтсаңыз. Электрикчилердикиндегилерден сиздерби? Электрикчилердикилерден сиздерби? Электричкилер сиздерби? Электрикчилердикинденсиңерби? Электрикчиликдерден. Электрикчилердин сиздер менен. Электрикчилердикиндей. Электрикчилердикиндегилерденсиңерби? Электрикчикилерденсиңиздерби? Электрикчилерденсизби? Кайдалап бере албайт экен. Электрикчилерден сизден силерби? Электрикчилердекилерден сиңерби? Электрикчи, билбейт экен, тил сынат экен жанагысы. Электрикчилердин сиздерби? Электрикчилердикине сиздерби? Электрикчикиндегилерден сизби? Электрич, не смогу. Электрденчиңиздерсиңерби? Электрикчилик, жок, айта албайт экен. Электрикчи. Электрик, айта албайм. Электрикчилердикисиздерби? Кыскасы, ар кандай кызыктуу жоопторду көрдүк. Ал эми азыр мен кесиптештериме дагы кайрылуу жасайм. Урматтуу кесиптештер, келиңиздер, сиздер дагы электрикчилердикиндегилерден сиздерби? Ушул сөздү кайталап көрүңүздөрчү.